Ассалам алейкум! Криптовалюта деген бул эмне? Криптовалюта деген бул кадимкидей эле акча. Бирок интернет тармагында бири бирине адамдар которушуп, бир эсептен экинчи эсепке которушуп, кадимкидей эле соода кылышат. Бул крипто деген бул интернет тармагы, валюта деген акча. Кандайча түзүлгөн бул криптовалюта? Мисалы, алып көрөлү биткоинду. Биткоинду деген компьютерный атайын бир программа номер берет, ошону эсептеп чыгат. Миллиондогон сандан турат ар бир биткоин. Мисалы, 1 000 001 номер деп бир биткоинга берет, 1 000 000 экинчи номер деп экинчи биткоинга берет. Ошондо сиз сатып алып калсаңыз, например, ошол коддун ээси болосуз. Анан ошол код аркылуу соода кылып, бирдеме сатып алсаңыз болот или кайра сатып ийсеңиз болот. Мисалы, азыр биткоиндин курсу 49 323 доллар турат экен.